Өткөн өмүргө штрихтер. Сыр жыттанган парталарга отуруп, тамга үйрөткөн мугалимге кошулуп, биз бир кезде чөкөтаандай чуулдап, «Ата, атка така как?» деп окудук. Сабактан соң үйгө чуркап энтигип, төрт беш алсак, сүйүнчүлөп келчүбүз. Эч кими жок Айкан деген эненин күндө барып суусун ташып берчүбүз. Балдар болуп эшек минип, ананда чүкө ойноп кармалчубуз агайга. Кечиндеси кой тосконду унутуп, атабыздан тил укчубуз далайга. Канаттуунун баарын дос деп билчүбүз, арасынан чыйырчыкты сүйчүбүз. Багыбыздын бутагына жазында уя кадап коюп, күтүп жүрчүбүз. Чыбык минип, чымын куюн жарышкан, көкүлдөрүн суулап тарап алышкан октябрят болуучубуз биз анда, ак көйнөккө кызыл жылдыз тагышкан. Энелерге берип кийин жылдызды, пионердин катарына алындык. Чынчыл балдар болобуз деп ант берип, желбиретип кызыл жагоо тагындык. Пионер кез темир канат кез эле, анан бойго жете түштүк тез эле. Бирден кызды жандап жүрө баштадык, мектептеги комсомолдук кеч эле. Чачтарды да ыгы менен таранып, күзгү алдында узагыраак каранып, ажайымда биргелешип иш кылып, колхоздун көп керегине жарадык. Ажырашар мезгил жетип акыры, автоунаа бизди ар кайда ташыды. Эми кайра жолугууга келатып, сылап коем суйдан тарткан чачымды. Эми кайра жолугууга келатып, сылап коем суйдан тарткан чачымды.